Ал, чоң ата, эме. Я. Бостери ким болду эле, чоң ата? Кандай суроо берип атканыңды түшүнбөйм. Бостери эмне, Бостери? Бостерин ата теги ким, каяктан келип отурап таштаган Бостери өзүнө? Бостеринин түпкү атасы Саяк. Саяктын үч баласы болот. Байболот, Кайдулат, Сарык деген. Байболоту азыр Анжияндын четинде Айдеке деген кыштакта отурукташып калган дейт. Кайдулат Арсланбаптын четтеринде айылдарда дейт. Отурукташып калган биразы. Анан Сарык. Сарыктын атасы, баласы Жалдыгаба. Сарыктын баласы Жалдыгаба. Каба жаш кезинде ата энеси өлүп калат. Ошону менен Кайдулат багып чоңойтот инисинин баласын. Сарыктын баласын Жалдыгабаны багып чоңойтот. Чоңоюп, эр жетишип калган кезде 14, 14-15 жашка карап калганда казак, кыргыз, калмак менен чабышат. Ошол убакта казак кыргыздын ханы Эшим хан деген болот. Эшим хан казак, кыргыз, калмак менен чабышып туруп жеңише албай коет. Ошондо эки жак сүйлөшүп туруп эр сайышка чыгарат. Эр сайышка чыгаралы. Кимибизди жеңилсек, согуш талаасынан кете берели деп. Ошону менен казак менен кыргыздан эр сайышка чыкпай калат. Эр сайышка чыккан киши жок окшойт. Калмактан чыгат. Ошондо Жалдыгаба 14төн 15ке карап калган кези деп айтат. Анан атасына келип айтат Кайдулатка, баккан атасына. Ата, мен чыгам дейт. Ай, кабырганга турат, тиги өлтүрүп коет десе болбойт. Ошентип болбой турганда мындайраак жакын турган абышка угат. Сакалды абышка. Абыш.